Uçurda Oş Bişkek yolun kesip ötkön Aytuluu Kögart daryasına ornotulgan köprünün sol uptasında Gazprom Kırgızstan Jawapkerchiligi Çektelgen kompaniyasının adistleri jana jumuşçuları tarafından Suzak rayonuna karaştuu Lavdankara ayılına karay ortoça basımdagı gaz tutuktörün ornotuudagı iş ırgaktarı kızı jürüdü. Atalgan ayılga kögültür ottu jetküzüdü Gazprom Kırgızstan Jawapkerchiligi Çektelgen kompaniyasının Jalalabad gaz filialının jana ushul ele kompaniyaga taandık Oş şaarında jaygaşkan Yuk Transgaz mekemesinin jamaattarı birgelikte işteşüdü. Hazır biz Gazaprom'un 90%'ke yakın bitip kaldık. Kalganlar da jürüp jatat. Bu Gazaprom'un uzunluğu özü 2586 pagonlu metr. 2281 pagonlu metrin hazır biz kurup bittik. Hazır tölkö şu Kögart daryasının perihotu kaldı. Kalgan mayda işleri kaldı. Gidete bir 10 gündün içinde kuru bitip kalabız. Oso Gazprom Kırgızstan kampanyasının jetekçileri tarafından tapşırma koyulgan. Bu yerde Jalalabad oblastında Suzak rayonunda средне давлениядагы газопроводту куруу боюнча. Азыркы учурда Yuk Transgaz жана Jalalabad Gaz филиалдарынын жумушчулары аркылуу ушул иште жасап жатабыз. Азыркы учурда Көгарт Дарьясынын жээгинде турабыз. Буюрса бир жуманын ичинде ушул акыркы этаптарда аяктап калабыз деген ойдобуз. Талант Кудаяров 11 жылдан бери Jalalabad Gaz филиалында оор жүк ташуучу КАМАЗ үлгүсүндөгү автоунаага орнотулган техниканы башкарат. Каарманыбыз учурдагы иш ыргактарына мындайча токтолду. Мына февраль айынан баштап ушул газ түтүкчөсүн тартып атабыз. Эч качан бизде азыр мындай эс алуу күндөр дагы жок. Бир гана обед убагында да бир саатка эс албасак, башка күндөрү толугу менен иштеп атабыз. Анан бардык нерселерибиз камсыздандырылган, техникабыз жетиштүү, материалдар жетиштүү. Кудай буйруса бизге ушул дем күч кубат берсе эле ишибизди алга жылдырганга аракет кылып атабыз колубуздан келишинче. Анан Gazprom Кыргызстан колдон келишинче элге жардам кылып, элге кызмат кылып атат деп ойлойм. Бизге бардыгы тең жетиштүү, камсыз болгон. Бул жерде эмгектенген газ тармагынын адистери жана жумушчулары Нооруз майрамына карата катарынан келген дем алыш күндөрү да кадимкидей иштей тургандыгын билдиришти. Биздин негизги максатыбыз кыска аралыкта элеттиктерге сапаттуу көгүлтүр отун жеткизүү дешет алар. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Сузак району.